Туугандар, ассалому алейкум! Кимде ким арендага машина издеп аткан болсо, мынакей, туугандар, бүгүн биз Easy Drive таксопаркындабыз, туугандар. Экономдордун бааларын айта кетсем, экономдор 1800дөн, комфорттор болсо 2000ден башталат экен, туугандар. Комфорт плюстар болсо 2900дөн башталат экен. Ар машинелер жылына, комплектациясына жараша, туугандар. Бул жерде китайский, корейский машинелердин түрү бар. Ошол көрсөтүлгөн телефон номерлерге чалып, машинелерди келип алып, ишти кыла бересиң экен, туугандар. Бул жерде без депозит, без ничего. Бул жерден машина алсаңыздар, сөзсүз түрдө ушул паркта иштесеңерге туура келет, туугандар. Парктын комиссиясы 3%, туугандар. Ушундай. Бул жерде жанагынтип парковый самозанятый болуп, жанагындай страховкаларды жасаганы дагы жардам берип атат, туугандар. Ушундай. Кеттик анда, видеону дальше уланталы. Биздин көрүүчүлөр жазгандай эле: «Нургазы, сен постоянно эле суббота, пятница күндөрү тарта бересиң», — деп. Бирок биздин каналда понедельник күнү тарткан видеолор да бар, вторник күнү тарткан видеолор да бар, туугандар. Эч жанагынтип жаап чашырып, наркы берки кылган жерибиз жок. Действительно, сентябрь келгенден бери В класска жумуш бир кыйла азайды, арабтар кетти. Но арабтар кеткени менен бул жагынан китайлар, туристтер, наркы беркилер бир аз келип, но анчалык эле жок эмес го, бирок бир кыйла иш азайды, туугандар. Так что бүгүн деле көрөбүз. Вроде коэффициент жанып атат, чыгып көрөлү, жума күнү деле иштеп көрөлү, кандай болот экен. Көптөн бери, билесиңер, бир аз сыркоолоп, жумушка чыга албай, жакшы жакшы видеолорду көргөзө албай, көптөн бери бир аз ушундай болуп калды, туугандар. Так что бүгүн көрөбүз. Эми күн ушундай жумага попал болуптур, туугандар. Бүгүн атайын бир аз өзүмө келип калган экенмин. Карасам, бүгүн күнгө жума экен. Чыгып иштей берели, иштегенче сиздерге дагы бир сыйра көргөзө кетейин деп, чыгып, кийинип алып, чач сакалды тарап алып, монтип жөнөп калдык. Кеттик, туугандар. Эми высокопрофильный баллон салып алып өткөндөн кийин, туугандар, вообще эле жыргап калдым эми, жана пневмо подвескада жүргөндөй эле болупчу. Так что, туугандар, низкий профилиңерди лучше ыргытып берип эле, ушундай эле салып алгыла, ушундан өтөрү жок экен. Былкылдап үнү чыкпай, жөн эле жана мосттогу замокторду даже сезбейсиң го, зып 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 деп атат го жөн элечи. Ушундай, туугандар, полный бак кылып койдум топливону. ТО келип калыптыр. Кечээ күнү постоянно ошо мен ТО өтүп жүргөн жерден сурасам, 23 000 канча рубль эсептеди, туугандар. Так что эртең суббота күнү барам после обед саат 3дөргө, андан кийин көрөбүз деги эле ТО В класска канча болот болду экен. Бирок ешкага 6 литр май кетсе ешкага, туугандар, буга 9 литр май кирет экен. Эми бул все равно жанагындай мотор грузовой да, грузга расчет алынган, туугандар. 9 литр май кетет экен, эсиме болду мен 9 литр май десе. Так что ошондой линия коюп койдум. Кеттик анда, ишти кылалы. Парара, пара, парарам. Раппа-парапа. Так, биринчи починди алып келдим, туугандар. Карагылачы, мондай сонун жер экен. Почти 2,5 миңге алып келдим. 25 мүнөттө өзүнчө праздник өткөзүп атышат окшойт. Карагыла, сонун жер экен. Газондорду карап койгула, арчалар. Бул Хайт деген атайын ушундай закрытый типа ресторан, типа эс алуучу жай экен, туугандар. Иштери мощный экен, бирок базара зеро экен. Жерде тургандан пайда жок. Поселок Вешки, поселок Вешки жак экен. Биринчи заказдан 1720 рубль калды. Экинчи заказды алып келдим, туугандар. Экинчи заказды 1 саат, почти 1,5 саат дегенде алып келдим 5000ге. Эки заказ менен 5000 болду. Мондай сонун жерге келип калдым. Новориганын жээгинде сонун ушундай эс алуучу жер бар экен атайын. Озон, озон, токойдун арасында бүт мындай байлар жашайт экен. Роллс Ройс, не Роллс Ройс. Шаарга кеттик. Как раз саат 7ге барып, уколдорумду алып алышым керек эле, анан кийин дальше ишти улантабыз. Анакей, красота, вот красота, вот. I think we've been lying together. Не занимаюсь палец, мои чувства, не временно зависть, ты увела меня рядом, просто улыбнись, просто улыбнись, тебя не разлюбить, Капельницаны алып чыктым, туугандар. Адамдын жаны темирден эмес экен да. Хоть миң өлүп, миң тирилип иштегениң менен деле бир ооруп калсаң, баардыгы бир пул экен. Ошон үчүн, туугандар, вовремя көрүнүп, вовремя каранып, ден соолукту жакшы карагыла. Көп эле жанагынтип эме кылсаң, бияктагылар кенебей, уялып, наркы берки болуп жүрө берет да, туугандар. Бул жерде келсеңер, 1905ке бүт жаш эле балдар, жанагынтип уялып, наркы берки болуп отурган деле эч ким жок. Аялдарды аялдар, эркектерди эркектер карап келип, кеңири көрүнүп, анализ тапшырып, лечение алып, туугандар, ден соолукка жакшы карагыла. Ден соолук биринчи байлык. Могу капельница алгандан кийин, тем более бир үч төрт капельница, эки жанагындай алгандан кийин бир аз баш айланып, мындай, короче, как будто мындай под кайфом жүргөндөй ощущение болосуң да. Бир аз тентиреп, эмне деп сүйлөп атканың, жанагынтип ооздарыңды сүйлөсөң, чулдурап, бир кызыктай болупчу, ошондой, туугандар. Короче, азыр линияга коелу, кеттик, анан ишти кылайлы. Саат 8:30 болуп калды кечки. Кечки Бишкек. Мен көргөн тагдырга болдуң себеп. Музга айланган көңүлдүн дартына жообуң керек, жообуң керек. Азыр кайда, азыр кайда, айтчы мага? Бакытка балкыган, жан дүйнөм чалкыган, жаным жалындаган, жараланган жүрөгүмдү. Сен аны билбейсиң, сен аны сезбейсиң, сен мендей сүйбөйсүң, жаным. Суктанып караганың, көңүлдү баалап байыганың, андагы мамилеңди мен кимден таба аламын? Ой баскан санааларым, оорубас дүйнөм жаралады. А балким, жолугуп мен айткым келет сага баарын. Бакирдин коштошунда дагы бир заказ алып келдим, туугандар. Ровно бир саат жүрдүм, 5224 рубль болду. Айланып тегеренип Речной вокзалга келип калдым окшойт. Речной вокзал, центрге кайталы эми. 12ден 13 мүнөт өтүптүр. Көптөн бери мынтип түн бир маалга чейин иштебегенге уйкум келип, болбой калды жана капельницалардан кийин да бир кыйла кыйналдым окшойт. Саат 12:30 болуп калды, туугандар, саат 12:30. Канча заказ кылдым? Так, беш заказ менен 12 000 кылыпмын, туугандар, бүгүнкүгө. 4 күндөн бери иштеп, үйдө жатып калдым, бир аз сыркоолоп, туугандар. Андыктан көрөбүз, бүгүн ушу менен кирип үйгө жата берейин. Эртең машинени тоого алып барып көргөзөбүз. В классты алгандан бери, буюрса, биринчи ТО болот, туугандар. 20 с чем-то эсептеген. Көрөбүз анан, промывканын аркы беркилери менен канча барат болду экен. Эртең аларды дагы тартып көргөзөм. Анан бир айта кетчү нерсе, туугандар, билесиңер, биздин таксопаркыбыз дагы бар подключашкагачы. Эгерде жанагынтип парковый самозанятый болуп алып же болбосо самозанятый болуп жүрүп, жанагындай планыңар толуп, 2,5 миллион болуп иштей албай атсаңар, биздин парктарга өтүп, кеңири иштесеңиздер болот, туугандар. Кээ бирки парктар жанагынтип парковый самозанятый болгула деп уволить этип жүргендер болсо, биздин паркка өтүп иштесеңиздер болот, туугандар. 2,5 проценттиги бар, суткасына 100 рубльдук бар тарифтер. Андыктан могу көрсөтүлгөн телефондорго чаласыңар, СТС менен праванын эки бети, телефон номер жөнөтөсүңөр, тарс этип парк кылап коебуз, туугандар, кеңири иштей бересиңер. Буюрса, акча наркы беркиден эч кандай проблема жок, круглосутка акча чечип, кеңири ишти. Кыла бересиңер, туугандар, ушундай. Анда эртең СТОдо көрүшөбүз, туугандар, ТО кылдырып атканда. Бибировага келип калдым. Бибировага замена маслога. Билесиңер, ТО, бүт жолдордун баардыгын ремонт кылып атат экен биякта. Кошелегиңарды камдап, тетрадь, ручкаңарды алып тургула. Деги эле В класс минсек, ТОсуна канча расход кылабыз дегендер, бүгүн мынакей ошону көрөсүңөр. А вот это нальется, потом заводится, да? Да, потом заводим. Пускай время 10 минут. Ага. Всё. 10 минут. Время у нас 15:47. Нет, побольше внизу. Там внизу побольше. Так, могул моторго куят экен. И 10 минут жүргүзүп коюш керек экен. Мотордун ичинде бүт нагар, аны бүт баардыгын тазалап чыгат экен. Бирок 2000 рубль экен бунусу. Все, брат, завести? Завести? Жүргүзүп коелу. 10 минут жүрүп турат анан кийин. А, вот задний. Мынакей, аркаңкы фильтр моундай болуп толуп турат экен. Мынакей, салонный фильтрдин акыбалын карагыла. Бир ТОодо эле поезд келип калыптыр. Таракандардан бери жүрөбү, эмне эле? Мынакей. Мына. Вообще дышать нечего болуп калыптыр. Моторный. Так, мынакей, жаңысы кандай көрүнөт, туугандар? Аппак болуп, көрдүңөрбү? Анау уже поезд келип калган. Черный бумер болуп калыптыр. Максимум. 9 литров зашло, да? 9 ровно. Так. Спасибо. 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 Так, туугандар, мынакей, ТОну кылдырып чыктым. 9 литр масло кетти айткандай эле. Фильтр, общий фильтрлери болуп 5500 болду. Промывка двигателя 2000 рубль болду. Замена масланын услугасы 1000 рубль. Замена эки фильтрдин баасы 800 рубль болду. Общий болуп 24 000 рубль акча кетти. Промывкасы наркы болуп, азыр ТОсун подтвердить этебиз. Так, и количество, качество масла дейт. Так. Могу 229га 51ди тандап кое берейин. Потому что оригинальное масло все-таки проведено. Да. Подтверждение. Общее ТО проведено. Все. Все, туугандар. Система тормозных диск. Ага. Понятно. Все, туугандар, ушинтип ТО да өттүк, көрдүңөр, 24 000. Эгерде В класс алып, канча болот ТОсу дей турган болсоңор, плюс минус 20 000ден 30 000ге чейин экен. Ар жерде ар кандай: масласы, фильтр. Кээ бир жерлерге барсаңар, жана оригинал фильтр, аны муну деп эле бүт очойтуп эле, фильтрлердин баардыгын 3-4 миңден пробивать эте берет, туугандар, ушундай. Так что көрдүңүздөр, буюрса дагы 10 000, 15 000 километр жүрөбүз ушу менен. Кеттик анда. Ушундай отельге барсаң, асман башындагы бааны.